Нокен, Бирлик айылынан. Мына ушул ат сатууга чыгып атат. Азыр маалыматты алып берем. Аке, сиздин атыңыз ким болот? Атым Батыр. Батыр ака. Бул атыңыз кандай ат? Жашы канча, бою канча? Аттын жашы жаңасы. 4 жаш. Ооба. Бою 1,56, 57. 56, 57ге тартып ала бересиңер. Ооба. Анан бул түбү кандай жылкыларга барат? Бүгү базардан эле алгам. Базарда. Тайында. Тайында. Тайында алып, тайынан бери өзүмдө. Колдо. Колдо, ооба. Батыр ака, анан үйүр салдыңызбы? Үйүрү бар. Үйүрү бар. Бейбирде жүрүп келди, ооба. Кулунду бээлерде жүрүп келди. Үйүрү жакшы. Үйүрү жакшы. Улагычы, улагы кандай болуп атат? Улагына да салып көрүп атабыз, жакшы эле, жакшы эле аралап атат. Бирок тарбиялаш керек. Салып көрүп, жактырып ала берет, а? Ооба. Батыр ака, мында бастырыңчы. Мына, туугандар, 1,57 ат экен. Жаңасы. Улакка салып атабыз, жакшы аралап атат дейт. Үйүргө коюптур. Кичинесинде базардан келген экен. Кыргыз жылкы. Батыр ака, колго кандай? Жош. Колго жош. Жош. Теппейт, тиштебейт. Жок, андай өнөрү жок. Жаныбар жоош экен анда. Жош. Жеп ичишичи? Жеп жок. Жок. Тандабайт. Тандабайт. 3 килодон маке жеп турат. Азыркы күндө. Келгенден бери, ооба. Мына аттын кабагы, мына көзү, кулагы, мойну, көкүрөгү, буттары. Төбөлөнгөн, чыйылган жерлери бар экен, жок эмес. Арт жагы. Мына төбөлөнгөн жерлери бар экен. Булакка салынып атат, жакшы барып атат дейт эми. Салып көрүп, жактырып аласыңар. Ат жышылып багылбаптыр. Азыркы күндө бирок улакка даяр эле экен ат, а? Ооба. Улакка даяр. Мына Жем жеп минилип эле турат. Эртең Мал минилет. эртең Нокенде улак бар. Ошого келип салып көрүп алса деле болот, а? Болот. Азыр баасын сурайбыз, туугандар. Анан аяктайбыз. Эми кыскача эле тартып көргөзүп атам. Батыр ака, бул баасы канча сомго коюлат? Баасын 270 деп атам. 270 миң. Эле, ооба. Баасына жарашат. Кудай кааласа. Мына телефон номерди озек айтып өтүңчү. 708 менен 10 88 09. Мына. Ушул номерге чалып, келип текшерип ала бересиңер. Кудай буйруса, бул жагы кол бала. Ооба. Мына жаштыгынан Айынан бери өзүмдө. тарбиялаптыр. Кол. Аттын жанагындай дефект, жаман өнөрү, Кудай буюрса, жок экен. Мына үйүргө да коюлган, улакка дагы чабылып аткан ат. 270 миң дедиңиз, а? Ооба. Айтылыш баасы. Ошо Жалал Абад тараптан келгенде Нокен аркадан өткөндө эле сол тараптагы катар үйлөрдүн биринде. Бул жер трасса. Бул жер заправка. Заправканын артына тартып атабыз. Батыр ака, соодаңызга береке болсун. Жок. Ат жакшы колго барсын. Бар ийгиликтерди жаратып жүрө берсин. Ушул ат болду. Ассаламу алейкум рахматуллаху ва баракатух.